Менен эфир башталып, ой, бүгүн ынтымактуусуң ашталып. Чоң максатка аттанып, бүгүн чоң долбоор турат башталып. Айтууга кыргыз, казакты мындан акындар келди какшанып. Байырта негиз элек бир тоого чыгып, куш салып да, бир талаадан ат чабып. Биз чоң маселелерди чечкенбиз, чоң казатка да биргең аттанып. Ушул эгиз элдин достугун мен эчен жол айтам мактанып. Кечээги Токтогул менен Жамбылдын казалы бизде жатталып. Чыңгыз менен Мухтардын бүгүндө чыгармалары даңкталып. Эй, «Кош канат» теле долбоору буйруса кош элде турсун макталып. Татыктууңо долбоор болсо экен ай, буюрса тарыхта калар сакталып. Арба менин казагым, ой, бүгүн айтайын сөздөн казалын. Эргисе кыргыз, казагым, мен дагы ыр менен черин жазамын. «Кош канат» деген долбоорго бүгүн бөлүнүп турат назарың. Кагылайын, казагым, кайгының көрүп, бүгүндө сенин даңашып бир турат азабың. Антсе да кыргыз бир тууган, мына канчалаган элдерде кыргыз, казак бир болуп, биримдиктей калың эл далайларын жеңгенбиз. Илгертен эле, казагым, бир туугандуу элденбиз, далайлаган душмандын сазайын колго бергенбиз. Биримдикте бир болсок, биз дагы бир топ душманды жеңгенбиз. Кылымдан бери, карачы, кыргыздар бир тууган болуп келгенбиз. Андыктан ушул, казагым, айтайын сөздүн мен дагы атайын келип калган соң «Кош канаттын» төрүндө. Азыркы кезде, казагым, сенин даң оорлоп бир турат абалың. Анткени кыргыздан барып карачы, далайлаган жардамдар азыр көтөрүлүп маанайың. Буйруса, мына, казагым, жакшылыктарды каалайын, кем болбо бакыт ырыстан, сенин да бийик бир болсун таалайың. Ой, кыргыз менен казактын дайым достугун айтып ырдайбыз. Эң эки элдин ортосун жакшылыкка, буйруса, жакшы сөз менен сындайбыз. Анткени байкап олтурсак, ааламда нечен элдер бар, бирок кыргыз менен казактай дос боло албайт эмеспи? Ойлоп олтурсак, канчалаган элдер бар, бирок кош боло албайт эмеспи? Андыктан акындардын сөздөрүң айтыла берсин эң эске. Анда сөзүмдүн болсун этегиң ай, мен дагы кутманга эле берем, эй, кеңешти. Арген агамдын соңунан, ой, мен дагы амандык сурайм тобуңан. Эргиген акын соңунан, эгиз кыргыз, казагым, мен эсендик сурайм чогууңан. Алыстабай ырдайын, андан айта турган доң оюман. Алыстабай баштайын ата бабамдын до жолунан. Кагылайын, казагым, калгып айылдан чыкса экен тагдырың кайгынын жайган до торунан. Каалайын сага, казагым, бактаалайдын до зорунан. Ишиңер чыксын ар дайымдан илгерилеп тоңоңунан. Эми казак, кыргызга кааларым: сен деген эмес сиз дешкен, мен деген эмес биз дешкен, көрүнбөй калсаң издешкен, көп кетсе түздөшкөн даң окшошкон элден бололу. Бирибиз үчүн бирибиз көкүрөк менен ар качандан октоскон элден бололу. Казагым үчүн кыргыздын кадыры болсун жогору, кыргызым үчүн казактын дагы ыйладан баркы жогору. Ошондой достук болсо экен, туугандар, оболку жана доңго боло. Жакшылык болсун эки элде, жалпыбыз оомийин деп тогоелу. Эй, эме суу алса дагы калаңды, казагым, сумсайтып бузбаңо санаңды. Топон сууң алса калаңды да, тоздуруп бузба санаңды. Жардамын берип жаткан кез, жалгасын Кудай деп айтам Жапаров Садыр агамды. Кабыл ал, о казак, кабыл ал мендей какшанган акынды, балаңды. Бүгүн сен жака буруп жатамын, серпилтип бүгүн санамды. Бузбасаң экен ар качан ушундай оң ынтымак болуп тоң араңды. Эми таалайы бирге элек, тагды тамыры бирге чатышкан, эзилсе дайым казагымдан, менин даң эт жүрөгүмдөң ачышкан. Сайрасын до комуз, домбура, дайыма сактасын Кудайдың атыштан. Чын достугу болсун ортодоң, ай, буюрса, чыкканча эле күнүң батышта.